Саламатсызбы, урматтуу депутаттар, урматтуу чакырылгандар! Албетте, колдойбуз. Тактоочу маселелер бар эле. Талант мырза, өзүңүз билесиз да, Нарын сууда эки Нарын, Нарын суунун башында эки Нарын айылы бар. Эки Нарын айылында өтчү көпүрө бар. Көпүрө көп жылдан бери, билесиз, жараксыз деп табылып, оор машина өтө албайт да. Суранып келебиз силерден, эмне болду, ошонун көпүрөнүн тагдыры кандай болот? Улан Болотбекович, бул маселе чындыгында көп жылдан бери келатат. Ал жерге биз көпүрө куруу маселесин караганда жана Жогорку Нарын каскаддык ГЭСи курулганда ошол көпүрө суунун алдында калат да. Бул жерде абдан чоң көпүрө курулуш керек болуп атат, техникалык көргөзмөлөрү. Бирок биз быйыл чечим кабыл алдык: ошо көпүрө суу толуп, каскад курулуп, суу толгуча убактылуу ошол жерге темир көпүрө менен алмаштырабыз деп, быйылкы титулга кирди. Кудай буюрса, быйыл ошо сатып алуу иштерин жүргүзүп, убактылуу темир көпүрө орнотобуз ал жерге. Рахмат, туура чечим. Ошондой эле Лахол айылы бар, Кара Кожо өрөөнүндө. Көпүрөсү тендерге коюлган, суммасы аз болуп калыптыр, эч ким качпай атат. Ошонун бир суммасын карап бербейсиздерби? Менде ал боюнча маалымат жок экен. Тактап туруп, сметаларын тактап коелу, если туура эмес болсо, оңдойбуз. Рахмат, чоң рахмат, колдойбуз.